Bismillahirrahmanirrahim. Demek imandın 71 neçe butağı var. Oşanın 13.sü El-imanu bi vücubi tevekkuli alallahi azze ve celle. Allah Teala'ya tevekkül kılu gerek kendine iman getiriyor. Demek Müslüman adam balası Allah'a tevekkül kılış gerek. Tevekkül degen ne? Tevekkül degen Allah'a özün toluğu menen tapşırıyor. Ey Allah'ım men seni kimin? Sen emne kılsan özün bil de Kudayga özün tapşırı bu tavakkul bulut. Allah Teala Kur'an'da itat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Müslümanlar, mu'mundar Allah'a gana tevekkül kılsın. Demek Allah'a gana dayansın deyit. Demek Müslüman adam balası yaşovsunda, ömüründe, bardık neresinde Allah'a gana tevekkül kılış gerek. Eğer de adamın yüreğine çındap tevekkül ornoy turgan bolçu olsa, andal adam en bir küçtü adam bolot. Antkeni Kudayga tevekkül kılgan adam al hiç kimge tayanbayt. Al mansapka tayanbayt. Al baylıkka tayanbayt. Al biylikke tayanbayt. Al küç kuvatka tayanbayt. Küç kudretke tayanbayt. Al bolgonu büt alamdın jaratuvçusu. Büt bardık küç kudret, baylık, mansap, biylik büt bardığının iyisi bolgon. Oşulordu jaratıp atkan, oşulordu berip atkan Allah Taala'ga tayangan bul adam en güçtüü adam bolot. Oşonduktan Allah Taala Kur'an'da aytat, "Mu'mundar Allah'a gana tayanışsın." Demek kimde kim Allah'a tayangan tevekkülü ölçütse, anda bul adam en bir baktılı adam bolup esepteret. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün hadisinde tevekkülçiler turasında gelip oşol tevekkülçiler Allah'a tevekkül kılgandar 70 bin adam beyişke suraksız kire turan adamların katarında Kudayga tevekkül kılgandar deyip aytti. Mana oşol kezde Hazreti Ukkaşa degen sahaba radıyallahu anhu geldi dağı. Ey Allah'ın elçisi Allah'dan dua kılınız. Men dağı oşondoy beyişke suraksız kirgen 70 bin adamın katarına koşulayın. Мен да ошондой тоокелчилерден болоюн, Кудайга тоокел кылгандардан болоюн деди эле Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Анта минхум" деди. Сен ошолордонсуң деп пайгамбар дуа кылды. Ансарадан бир киши тура калып: "Я Расулалла, мен үчүн да дуа кылыңыз, Аллах Таала мени да ошондой бейишке сураксыз киргендердин катарында кылсын" деди эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Сабакака биха Укаша". Укаша сенден озуп кетти. Дуа Укашага кетип калды деди да. Демек бул тоокелдин мусулман адам тоокелчи болуш керек. Тоокел деген сөз Кудайга гана таянуу. Башка эч нерсеге таянбайт. Күчүнө таянбайт, акчасына таянбайт, бийлигине таянбайт, мансабына таянбайт. Өзүн толугу менен Аллага тапшырган адам. Ва мин жумлати таваккул, демек тоокелдин катарында тафвидул амри илайхи азза ва жалла. Аллах Таалага болгон өзүңдү толугу менен Аллага тапшыруу. Ва сиқату бихи, жана ошого толугу менен ишенүү. Маама коддира лаху мин ат-тасаббуб, ошол менен бирге эле баягы бешенеге буйруп койгон кээ бир себептерге байланыштуу болгон нерселерге дагы кабыл кылуу менен бирге, бирок Аллага өзүңдү тапшыруу. Андан кийинки ыймандын 14-чү бутагы Алиману би вужуби хуббин набий саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбарды сүйүүнүн важип экендигине ишенүү. Мындай чыкканда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямды сүйүү ыймандын бир бутагы болуп эсептелет. Ли хадис Анас радиллаху анху, азрет Анастын хадисине таянабыз. Ла юмину ахадукум хатта акуна хабба илейхи мин валидихи ва валидихи ва ан-нас ажмаин. Силердин бирөөңөр ыймандуу боло албайт, ыйманы толук болбойт, ыймандуу боло албайт. Качан гана мени деди, өзүнүн баласынан, атасынан, бардык адамдардан мени жакшы көрмөйүнчө деди. Демек, пайгамбарды сүйүү бул ыймандын бир бутагы болуп эсептелет. Пайгамбарыбызга бир адам келип айтты: "Инни ухиббуллаха ва расулаху". Эй Алланын элчиси, мен Алланы жана пайгамбарды сүйөм деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Анта мааман ахбабта". Сен кимди жакшы көрсөң, кимди сүйсөң, ошол адам менен бирге болосуң деди. Демек, пайгамбарды сүйүү бул ыймандын бир бутагы болуп эсептелет. Кимде ким пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, Кудай өз сактасын, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга кек сактаса, жүрөгүндө бир жаман бир
сезимдер болсо, анда ал тез арада ал нерседен арылып пайгамбарды сүйгөнгө шашылсын. Анткени пайгамбарды сүйүү бул дүйнө акыреттин бактылуулугу. Пайгамбарды жек көрүү же пайгамбарга көкүрөгүндө бир туура эмес ойду сактап жүрүү пайгамбар туурасында бул адамды төөлүктүү бактысыздык алып келип коюшу мүмкүн. Ошондуктан пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды сүйгөн адам дүйнө акыретте бактылуу адам. 15-си الإيمان بوجوب تعظيم النبي صلى الله عليه وسلم وتبجيله وتوقيره 15-си жана 14-да пайгамбарды сүйүү болсо, мында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды сүйүү менен бирге аны эң кадырлуу инсан, эң улуу инсан, эң бир касиеттүү инсан деп пайгамбарды кадырлап сыйлоо. Аллах Таала Куранда айтты: "Ва туаззируху ва туаккируу" пайгамбарды силер сыйлап урматта кала деди. Башка дагы бир аятта ла тарфау асватакум фаука саутин наби пайгамбар алейхиссалам турган кезде силер пайгамбардын доошунан бийик доошуңарды көтөрбөгүлө деди. Демек бул деген сөз пайгамбарыбыз алейхиссалату салам турган кезде башка сахабаларга ушул нерсе ушундай болгон. Алар пайгамбарыбыз алейхиссаламга дайыма я расулалла эй Алланын пайгамбары деп сый урмат менен изат менен кайрылган. Эч ким жөнөкөй бир катардагы адам кайрылгандай эй Балтабай эй Тешебай деп кайрылган эмес, сый урмат менен кайрылган. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам тирүү кезинде кандай сый урмат менен кайрылыш керек болсо, азыр да ошондой пайгамбарыбыз алейхи салам биз сый урмат менен мамиле жасашыбыз керек болот. Ошондуктан сахабалардын эч кимиси пайгамбарыбызга доошун бийик көтөргөн эмес. Анткени пайгамбарыбызга доошту бийик көтөрүү бул ыймансыздыктын белгиси. Пайгамбарыбыз турган жерде адеп менен доошун акырын кылып сүйлөө бул ыймандын бир бутагы болуп эсептелип атат. Жана дагы култу бул жерде устаз айтып атат: "Оянбаган юл хака хуна хуббу алин наби саллаллаху алейхи ва саллям ва зурриятихи ва заужатихи". Жана дагы ыймандын ошол эле дагы бир бутагы болуп эсептелет пайгамбарыбызды сүйүү, пайгамбарыбызды сыйлоо, урматтоо жана пайгамбарыбыздын үй бүлөсүн сүйүү, урматтоо, пайгамбарыбыздын бала чакаларын, урпагын, укум тукумун, пайгамбарыбыздын аялдарын сыйлап урматтоо ва сахабати пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сахабаларын сыйлап урматтоо дагы бул ыймандын бир бутагы болуп эсептелет дейт. Радиллаху анхум ажмаин. Алла булардын баарынан ыраазы болсун. Демек сахабаларды сүйүү, пайгамбарыбыздын аялдарын сүйүү, пайгамбарыбыздын бала чакасын, укум тукумун сүйүү, пайгамбарыбыздын али байтын, пайгамбарыбыздын үй бүлөсүн жакшы көрүп, аларга сый урмат кылып, көкүрөктө ошолорго бир урмат сыйды сактоо бул ыймандуулуктун белгиси. وَيَلْتَحَقُ بِذَلِكَ حُبُّ الْعَرَبِ мына ошону менен бирге эле буга дагы кошулуп кетет арабтарды сүйүү дейт. Эмнеге дегенде пайгамбарыбыз араб болгон. Кээ бир аалымдардын айтышы боюнча арабтардан 4 пайгамбар чыккан дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыз араб болгондугу үчүн арабтарды дагы сүйүү, арабтардын азыркы арабтарда же мурунку арабтарда мүмкүн адам катары бир ката кемчиликтери болушу мүмкүн, бирок пайгамбар ошолордон болгондугу үчүн, бүтүндөй ааламга рахмат алып келген пайгамбар ошо арабтардан болгондугу үчүн арабтарга башка улуттарга караганда арабтарга бир сый ызат көрсөтүү дагы бул ыймандуулуктун белгиси. Ошондуктан биздин ата бабабыз, биздин Орто Азиянын эли илгертеден эле кылымдар бою араб десе арабтарды бир периште катары көрүп сыйлап келгени бул ыймандуулуктун туучокусу. قال في الصواعق اخرج البيهقي والديلمي انه صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن عبد حتى اكون احب اليه من نفسه وتكون عترتي احب اليه من عترته ويكون اهل بيتي احب اليه من اهله ويكون ذاتي احب اليه من ذاته. Мына мынул жерде имам байхақи, имам дайлами келтирген хадисте айтылып атат. Ла юмину абдун бир адам ыймандуу боло албайт, хатта акуна хабба илейхи мин нафсихи. Ал адам үчүн мен ал адамдын өзүнөн дагы мени жакшы көрмөйүнчө. Ал адам өзүнөн дагы мени жакшы көрмөйүнчө ал адам ыйманы толук болбойт деди. Ва такуна айтрата хабба илейхи мин айтратихи. Менин укум тукумум өзүнүн укум тукумуна караганда менин укум тукумум анын үчүн жакшы болмоюнча ал адамдын ыйманы толук болбойт деди. Ва якуна ахлу байти ахаба илейхи мин ахлихи. Жана дагы менин үй бүлөм өзүнүн үй бүлөсүнө караганда менин үй бүлөм анын үчүн
менин үй бүлөмдү жогору көрмөйүнчө өзүнүн үй бүлөсүнөн дагы ал адамдын ыйманы толук болбойт деди. Ваякуна зати ахабба илейхи мин зати, жана дагы менин затым өзүнүн затына караганда менин затымды жакшы көрмөйүнчө бир мусулмандын ыйманы толук болбойт деди. Бул деген сөз мен мусулманмын деген адам пайгамбарыбызды сүйүү парз. Пайгамбарыбыздын үй бүлө бала чакасын, пайгамбарыбыздын али байтын, пайгамбарыбыздын зурриятын, ухум тукумун, пайгамбарыбыздын сахабаларын сүйүү бул ыймандын бир белгиси болуп эсептелип атат. Ахраджа Дайлами дагы бир хадисте келип атат: "Мен ахабballah ахаббал Куран. Кимде ким Алланы сүйсө, ал Куранды сүйөт. Ва мен ахаббал Куран, кимде ким Куранды сүйсө, ахаббани, андал мени сүйгөн болот. Ва мен ахаббани, а кимде ким мени сүйсө, ахабба асхаби ва карабати, андал менин сахабаларымды, менин туугандарымды жакшы көрө алат" деди. Демек, пайгамбарыбызды сүйүү, пайгамбардын сахабаларын сүйүү, пайгамбардын үй бүлөсүн сүйүү, пайгамбардын бала чакасын, укум тукумдарын, пайгамбардын али байтын сүйүү бул ыймандын бир бутагы болуп эсептелет. Жанагы пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айткан, ыйман 71 нече бутактан турат, ошонун бирөөсү пайгамбарыбызды, анын сахабаларын, анын али байтын, анын зурриятын, анын пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аялдарын баардыгын сүйүү бул ыймандын белгиси болуп эсептелди. Равас Суюти фил Жамии ас-Сагир, имам Суюти Жамии ас-Сагир деген китебинде айтат: "Ан Анас радиллаху анху, азилет Анастан риваят кылат экен, хуббул араби иман. Араб элин сүйүү, арабтарга болгон жакшы мамиле, көкүрөктөгү жылуу мамиле ыймандуулуктун белгиси. Ва бугдухум нифак. Араб элин жек көрүү эч бир себеби жок эле. Жалпы арабтарды. Бул мунафыктыктын, эки жүздүүлүктүн белгиси" деди. قال الحليمي دغ بير اسلام عالمдарын ушундай айтылып атат: "Мен фаддала العجم عليهم فقد آذى الرسول عليه الصلاة والسلام. Кимде ким арабтардан башка элдерди улуу эл деп эсептесе, бул пайгамбардын көңүлүн оорутканга тете болот" деди. А кимде ким пайгамбардын көңүлүн оорутса, анда ал Алла Таала нааразы боло турган ишти жасады деди. Ошондуктан "Мен фаддала العجم على العرب" дейт. Кимде ким ажамдарды арабтардан мыкты деп билсе, факат азар расул алейхи салату ва салам, анда пайгамбарыбыздын көңүлүн ооруткан болот. Ва мен азаху, кимде ким пайгамбардын көңүлүн оорутса, факат аза Аллаху субхана ва тааля, ал Аллах таала нааразы болгон ишти жасаган болуп эсептелет. Демек, ошондуктан биз пайгамбардын урмат үчүн, пайгамбардын кадыр үчүн жалпы араб элин сүйүп, аларга бир көкүрөктө жылуу мамиле менен мамиле кылыш, ошо 71 нече бутак болсо ыймандын, ошонун бир бутагы арабтарды дагы сүйүп, арабтарга жылуу мамиле кылуу. Анткени пайгамбарыбыз ошолордон болгондугу үчүн.